Ода Лондон, BBC, саламатсыздарбы, эл аралык жаңылыктар менен тааныштырып, Гүлнара Касманбетова. Америка 3 аптага жетпеген уақытта коронавирус вакцинасына уруксат алып, таркатууну көздөйт. АКШ-да Республикачылар партиясы Дональд Трампты, президенттеги шайлоодогу Джо Байдендин жеңишин жокко чыгаруу аракеттерин токтотууга үндөдү. Австралиядагы өрттөн куткарылган коалалар, аларды кайра жаратылышка кое бермей болушту. Масштабтуу сынакта Оксфорд университети менен AstraZeneca фирмасынын коронавируска каршы вакцинасы COVID-19 алдын алууга 70%, экинчи дозасы кошулганда 90% жигердүүлүгүн көрсөттү. Вакцина Британия менен Бразилде 20,000 кишиге берилди. Ал Pfizer жана Moderna компанияларынын эки вакцинасынан кыйла арзан, сактап жана ташууга да оңой. Бул жакшы жыйынтык, дейт Оксфордтук вакцина чыгаруу тобунун өкүлү Эндрю Поллард. Кызыгы, бир топко вакцинанын биринчи дозанын теңин, экинчи ирет толук дозаны бергенде вирустан коргоо көрсөткүчү 90%га көтөрүлдү. Мындан улам эмдөө планын иштеп чыгуу мүмкүн болду. Биринчи эмдөөдө вакцинанын жарым дозасы берилсе да, ал илдеттен коргонууга жетиштүү болот. Бул иликтөөнүн натыйжасында дагы бир кызыктуу жыйынтык чыкты. Бул вакцина оорунун симптомдору билинбей көтөрүп жүргөндөрдүн да санын азайтат. Эгер мунун баардыгы биз ойлогондой ишке ашса, анда вирусту көтөрүп жүргөндөрдүн изинен түшүү жана илдетти кишиден кишиге тарашын токтотуу мүмкүн болот. АКШ-нын COVID-19га каршы вакцина программасынын башчысы америкалыктар 11 декабрга чейин эмдөөдөн өтөрү мүмкүн экенин билдирди. Доктор Мунсеф Слауи АКШ-нын азык-түлүк жана дары-дармек башкармалыгы уруксат берери менен вакцина 24 саатта иммунизация жайларына жеткирилерине үмүттөнөт. АКШ коронавирус менен күрөшүп жаткан чакта үмүт жараткан жаңылык пайда болду. Өкмөттүк эмдөө программасы жапырт иммунизация 3 жумага жетпеген убакыттын ичинде башталышы мүмкүн деп билдирди. Вакцина экинчи ирет текшерүүдөн шашылыш түрдө өттү. Тийиштүү органдар вакцинаны берүүдө кимге артыкчылык берилерин билдирет. Медицина кызматкерлери, үйдөн туруп иштей албагандар жана улгайган адамдар биринчилерден болуп эмделет болуш керек. Өлкө боюнча инфекция чоочута турган ылдамдык менен жайылып жатат. Бирок калк ичиндеги ишенбестик иммунизация аракеттерине доо кетирчүдөй. Соңку сурамжылоого ылайык, жалпы америкалыктардын 60% COVID-19га каршы вакцинаны алууга даяр. Бул сентябрь айында катталган 50%дан көбүрөөк көрсөткүч. Бирок жапырт иммунизация программасын баштоого керектелген 70%га жетпей турат. Вакцина программасында вакцинанын эффективдүүлүгүнө байланыштуу 1-2 фактор болот. Биз жыйынтыкка жете алдык. Биз жасаган 2 вакцина 95% эффективдүү. Ал эми канча адам эмдөөдөн өтөт? Бул башка суроо. Эгер вакцина 95% эффективдүү болсо, бирок калктын болгону 40-50% эмделсе, анда эч кандай жыйынтык чыкпайт. Thanksgiving ыраазычылык билдирүү майрамына саналуу күндөр калып, америкалыктар жылдын чоң майрамына камынууда. Жыл сайын колунда жокторго үндүктүн эти тараталат. Бирок бул жылы пандемиянын айынан жумушсуз калып жардамга муктаж болгондордун саны өстү. Бүгүн бекер азык-түлүк жана индүк этин таратып жатышат. Албетте ошого келдим. Айрыкча пандемия маалында бул бизге керек нерсе. Өлкөнүн саламаттыкты сактоо боюнча жогорку органы саякатка чыкпоо жөнүндө эскертти. Өткөн жума күнү өлкөнүн аэропортунда миллионго жакын адам жүргөнү айтылды. Бул өткөн жылы катталган сандан 2 эсеге аз. Бирок кантсе дагы вирустун жайылышына шарт түзүүдө. Дональд Трамп дагы бир күн гольф талаасында өткөрдү. Ал дагы деле Джо Байден утуп чыкканын расмий кабыл албай жатат. Ошентип ал вакцина тууралуу олуттуу маалымат менен бөлүшпөй жатат. Байден мырза бул вакцинанын таратылышына кедергисин тийгизет деп айтууда. Себеби бул көйгөй Дональд Трамптын командасы эмес, Джо Байдендин администрациясынын колуна түшөт эмеспи?
АКШ-да Республикачыл партиясынын жогорку өкүлдөрү Дональд Трампка кысым жасап, Джо Байдендин президенттик шайлоодогу жеңишин жокко чыгаруу аракетинен баш тартууга үндөдү. Нью-Джерси штатынын мурунку губернатору жана президенттин саналашы Крис Кристи Трамптын юристтер командасынын иш аракети өлкөгө уят кылганын айтып чыгышты. Түндүк Америка боюнча кабарчыбыз Дэвид Уиллис баяндайт. Президент Трамптын шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгаруу боюнча мыйзамдуу аракеттери кайра-кайра ийгиликсиз болгондуктан ал өз убактысын гольф талаасында жана Твиттерде билдирүүлөрдү жазып өткөрүүдө. Далил жок болсо да, ал Твиттерге шайлоо бурмаланганын, талаштуу штаттарда адамдардын санына караганда добуштар көп экенин, көп санда добуш берилсе эсепке алынбашы керектиги тууралуу жазууну улантууда. Байкоочулар шек жаратпаган адамдарды жалган бюллетендер менен добуш берип жатат деп токтотушу жана дагы көптөгөн кыжырды кайнаткан окуя болгонун президент кошумчалап биз жеңебиз деп жазган. Бирок анын айрым жакын саналаштарында күмөн жаралып жатат. Трампты биринчилерден болуп президентке көрсөткөн Нью-Джерси штатынын губернатору ABC каналынын This Week программасында сүйлөп жатып, Трамптын юристтери өлкөнү уят кылышты деп айтты. Юристтер сот залынын сыртында мыйзам бузуулар болгонун айтканы менен сот залына киргенде мыйзам бузуулар тууралуу айтпай, ал тууралуу тартышпай жазат. Шайлоонун жыйынтыгы жарыяланышы керек жана эч нерсе болбосо да биз бир нерсе болуп кетет деп күтө албайбыз. Юристтер тобунун мурунку мүчөсү жашыруун сүйлөшүүлөр болгон деп далилсиз айткандан кийин топтон чыгып калды. Сидней Пауэлл Кытай жана Кубалык коммунисттерди шайлоодогу кеңири мыйзам бузууларга тиешеси болгон деп айыптады. Трамптын адвокаты Руди Джулианинин кыска билдирүүсүндө Сидней Пауэлл мыйзамды өз алдынча талдап жатканын айтат. Ал арада шайлоодо уткан президент дем алыш күнү чиркөөгө барган. Ал атка минерлерди дайындоо менен алек болуп келди. Джо Байден чалгындоо боюнча маалымат берилип, башка өкмөттөр менен жыйындар болгону четке кагууну улантууда. Анын командасы ал маселе өзгөчө маанилүү болуп баратканын айтат. Биздин команда пландарыбызды алдыга жылдырууда жардам берүү үчүн агенттиктин расмийлери менен кызматташкан жок жана Байдендин президенттик мөөнөтүнүн башында негизги мааниге ээ болгон вакцинаны чыгаруу планына көп көңүл бурулат. Биз министрликке көрсөтүлгөндөрдүн мурда ким болгонун текшербей жатабыз. Ошондуктан таасирлер болууда. Байдендин келечектеги администрациясынын негизги иштердин бири мамлекеттик катчыны көрсөтүү. Ал кызматка сунушталган Энтони Блинкен Барак Обаманын тушунда иштеген дипломат. Анын негизги иши глобалдык мамилени кайра калыбына келтирүү. Анткени Дональд Трамптын улуттук саясаты жана көптөн бери союздаш болуп келген өлкөлөрдү суракка алуусу мамилени солгундаткан. Энтони туура тандоо. Ал расмийлердин сөзүн жазып берүүчү кызматкерден баштап жогорку кызматтарга көтөрүлгөн. Энтони дүйнө жүзүндө Джо Байденден да көп адамды билген жалгыз инсан деп Джо Байден айтып калчу. Энтони аябай мыкты инсан. Ал арада инаугурация өтүшүнө 2 айга жетпеген убакыт калгандыктан Байдендин командасы коронавирустун айынан кыскартылган иш чаралар тууралуу сүйлөшүүдө. Анткени инаугурация зими учурунда адатта Вашингтонго көп адам чогулат. Өлкө боюнча коронавирус учурлары көбөйүп жаткандыктан адамдардын коопсуздугу боюнча маселе кооптонууну күчөтүүдө. Сиз көрүп жаткан BBC жаңылыктарды улантабыз. Гонконгдогу белгилүү үч активист Джошуа Вонг, Агнес Чоу жана Иван Лам былтыр июнь айында полициянын баш кеңсесин курчап алууга байланыштуу айыптоону моюнга алып 100 жылга түрмөгө камалды. Үчөө тең Гонконгдун демократиячыл кыймылынын мүчөсү болгон. Бийликке оппозицияны басууга кеңири укук берген улуттук коопсуздук боюнча жаңы мыйзам киргенден бери кыймыл солгундай түштү. Израилдин медиасы премьер-министр Беньямин Нетаньяху жекшемби күнү Сауд Арабиясына жашыруун учуп барганын кабарлады. Нетаньяху королдуктун мураскер принци Мухаммед бин Салман жана АКШнын мамлекеттик катчысы Майк Помпео менен жолукканы маалымдалды. Трамптын администрациясы Бириккен Араб Эмираттары менен Бахрейнден кийин эми Сауд Арабиясын Израиль менен мамилесин нормалдаштырууга көндүрүүдө. Британиянын жогорку соту бүгүн 15 жашында Сириядагы Ислам мамлекети тобуна кошулуп кеткен Шамима Бегумдун Британияга келишине каршы өкмөттүн арызын карайт. Шамима Бегум аны британдык жарандыктан ажыратуу жөнүндө өкмөттүн чечимине каршы соттошуу үчүн өлкөгө кайтып келүүгө уруксат алууну көздөйт.
Апелляциялык сот буга чейин эле Бегумду Лондонго алдырып келүүнү буйурган. Австралиянын эки ири штатынын ортосунда каттоо чектөө салынды. Июль айында Мельбурнда COVID-19 чыгып New South Wales жана Викторияны ортосунда чек ара жабылган болчу. 1919 жылы испан тумоосу менен кармашкандан бери Австралияда ички чек аралар жабылган эмес. Өлкөдө коронавирус жоготууларынын 90%'на жакыны Мельбурнда катталган. Виктория штаты дүйнөдөгү эң узак жана каттал карантинде турду. Былтыр ушул маалда Австралия токойлорун өрт жалмап 30 киши набыт болуп жаратылышка чоң зыян келтирилген. Чөнтөктүү коала жаныбарынын саны кескин азайган. Ошондон бери кенгуру аралында ыктыярчылар коала санын көбөйтүү менен алектенди. Австралиядан Шайма Халилдин баяндамасы. Алар Австралиянын токой өртүнөн аман калды. Эми болсо бул коалалар көнгөн чөйрөсүнө кайтып барууга даяр. Бир жылга жакын вакыт мурун бул жерде ири токой өртү болуп, күйүп калган жаныбарлардын сүрөттөрү дүйнөлүк коомчулуктун жүрөгүн орткан. Ошондо жүздөгөн жаныбарлар ушул корукка алынып келген. Күйүп жана ачка болгондон сырткары жаныбарлар психикалык жактан жабыркаган, алар абдан чочуп калган. Бул жерге келген жаныбарлардын көбү коркконунан тоголоктошуп жылалбай калышкан. Кенгуру аралында байырлаган 50 миң коаланын көбү токой өртүндө каза болуп калды деген кабатырлануулар бар. Токой өртү ылдамдык менен жайылып, жапайы жаратылыш жок болуп баратканын көрсөткөн сүрөттөр дүйнө жүзү боюнча тараган соң миллиондогон доллар акчалай жардам түшкөн. Дүйнөдөгү дээрлик ар бир өлкөдө жардам бергиси келген адамдар чыкты. Алардан түшкөн жардам аркылуу биз кенгуру аралындагы коалалардын өмүрүн сактап калууга болгон аракетибизди жасадык. Коалаларды сактап калуу Австралиянын экологиясы үчүн өтө маанилүү. Австралия бул жаныбарлардын оорубай жашоосун мүмкүн кылган жалгыз жер. Бул жапайы паркында коалалар бир нече айдан бери каралып келди. Алардын көбү түрдүү азаптарга чыдады. Бул корукта иштегендердин максаты жаныбарларды кайрадан өз алдынча жашап кетүүсүнө жардам берүү. Бүгүн коалалардын бири кое берилип жатат. 10 ай бою корукта жашаган Мершан үчүн бүгүн маанилүү күн. Ал эми Дана үчүн коштошуу маалы келди. Туулганынан тартып, багып, чоңойтуп же ооруп келген коаланы айыктырып, кайрадан күчүнө келтирип туруп, жаратылышка кое берип жатсаң абдан кубанасың. Бакка чыгып баратканын көрүп кубанасың. Алар жапайы жаратылышта жашашы керек. Бул аралдын мурдагы абалына келүүсүнө ондогон жылдар кетет. Бирок Мершанга окшогон коалалар өзгөрүлүп турган чөйрөдө да жашап кетет деп үмүттөнөбүз. Спорт. Англис Премьер Лигасындагы Энфилд талаасында Ливерпуль Лестер Ситини 3-0 эсебинде утту. Упайлар боюнча Ливерпуль Тоттенхам менен теңелди. Элланд Роуд талаасында Арсеналда 10-0 киши калганына карабай Лидс 0-0 тең чыкты. Шеффилд Юнайтед өз талаасында Вестхэмден 1-0 менен утулуп, Премьер Лига тизмесинде акыркы орунда. Теннис Лондондагы кесипкөй теннисчилер ассоциациясынын финалына чыгуу үчүн дүйнөлүк рейтингде 4-чү турган Даниил Медведев АКШ ачык турниринин чемпиону Доминик Тимди утуп алды. Россиялык спортчу бул анын карьерасындагы эң чоң жеңиш экенин айтты. Жаңылыктар соңунда Тайландда жүрүп, дээрлик башкача аудиторияга кабылган британдык пианист жөнүндө. Байыркы хинду храмына барган пианист Пол Бартанды жүздөгөн маймылдар курчап алыптыр. Пандемия шартында Тайландда туризм тармагы токтоп, каражат берилбей, маймылдарга тамак аш берип жүргөн туристтер дээрлик келбей калган. Пианист Бетховендин чыгармасын чертип, ачка маймылдардын көңүлүн көтөрөм деп ойлосо керек. Маймылдарга музыка тартуулабай эле банан алып барса болмок. Жаңылыктарды алып барган Гүлнара Касмамбетова, саламатта болуңуздар.